Боз үйдүн ар бир жабдыгынын аткара турган өз милдети бар. Алсак ички боолорунун бири уук керегелерди жылып кетүүдөн сактаса, башкасы туурдуктун шамалдан көтөрүлбөй керегеге тыгыз жатышы үчүн зарыл. Боз үйдүн боолорунун бардыгы оймо чиймелер менен кооздолуп, эмерекке көрк бере тургандай кылып токулат. Бул неге десе, бул баскорду жалпы. Боз үйдүн негизги буюмдарынын бири жабык баш. Аны кенен кылып тегүү, өрүү керек. Себеби ал уук менен керегенин бириккен жерин дагы бекемдеп кармоо үчүн зарыл. Жыгачтардын кошулган жеринде ушундай ыңгайсыздык пайда болот. Дал ошол мезгилде ушундай кооздолгон өрмөк жардамга келет. Таза пахта жана жүн менен иштегенди жактырган кол өнөр чевери жабык баш токууну билсең, килемди өздөштүрүп кетүү кыйын эмес дейт. 16 бау, 2 желбоо, 1 баскор. Бир боз үйдү кооздоо үчүн 16 боо, 2 желбоо жана 1 өрмөк жетиштүү. Аталган кооздук буюмдардын башкы максаты боз үйдү бекем кармап, үйдүн бөлүктөрүн бири-бири менен байланыштырышы керек. Ал эми алардын экинчи кызматы кооздук. Ушундай узун жабык башты даярдоо үчүн аны ушул килем сыяктуу тең 2 бөлүккө бөлүп алуу зарыл. Бул таза жүндөн жасалган. Бул жерде негизинен геометриялык саймаларды колдондум. Колдон басылган ак кара кийгиз, аны булай сырдым. Кол өнөрчүнүн ар бир буюму аягына чыкпаган эмгек. Эргүү каалаган учурда келип калышы мүмкүн. Ошол кезде ал баштаган ишин дагы да көркөмдөп аягына чыгарат. Булбул кап кызынын байыртадан келе жаткан өнөрүнүн сыры да ушунда. Бүгүнкү күндө уз казак өнөрүн чет өлкөдө жайылтууда.